Кутман кеч, урматтуу менин катталуучуларым жана окуучуларым. Маанайларыңыздар кандай? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Көптөн бери түз эфирге дагы чыга албай жаттым. Мына буюрса бүгүн түз эфирге чыгып жана биздин конкурстун жыйынтыгындагы бүгүн аныктап сиздерге айтууну туура көрдүк. Анткени кечегине эле негизи жыйынтык чыгышы керек экен эле. Бирок мен түндө кеч келгениме байланыштуу мына бүгүн биз өткөрүп жатабыз. Бардыңыздарды көрүп жатканыма абдан кубанычтамын. Кудайга шүгүр, бардыгы жакшы. Урматтуу түз эфирдин катышуучулары, кайсыл шаардан жазып жатасыздар? Жазып койсоңуздар болот. Кайсыл шаардан? Кайсыл мамлекеттен жазып жатасыздар? Жазып коюңуздар. Тойлорду өткөрүп келдим, рахмат. Бардыгы жакшы. Тойлорду өткөрүп чарчап, чалыгып келдим. Аха, супер. Азаматсыздар мына. Аха. Негизи бүгүн ушул конкурстун жыйынтыгын аяктап жана алдыдагы боло турган ханшайым марафону боюнча маалымат берейин дедим эле. Бүгүн азыркы түз эфирге мен өзүмдүн окуучумду чакыргым келип жатат. Эмне дегенде ошол өзүмдүн окуучумда дагы аябай сонун жакшы жаңылыктар бар экен. Ошол жакшы жаңылыктар менен бөлүшөйүн деп жатты эле. Анан бүгүн мен түз эфириме Эльмира айымды чакырамын. Ал Эльмира айым менде мына 2 жылдан бери окуп келе жатат. Анан мен ойлоймун, ал Эльмира айымдын өзүнүн айтып берүүсүндөгү кандай өзгөрүштөр болуп жаткандыгын өз көзүңүздөр менен көрүңүздөр. Эмне дегенде баягы миң уккандан бир көргөн деп коет, мен сиздерге айта беришим мүмкүн, мында мындай результат болуп атат, бул квартира алып атат, бул машина алып жатат дешим мүмкүн. Бирок сиздер ошол адамдардын жүздөрүн өзүңүздөр көрүүнүн натыйжасында, өздөрүнүн айткан сөздөрүн угуунун натыйжасында гана ии дешиңиздер мүмкүн да. Мына мага окшогон эле айым турбайбы, ушундай нерселер болуусу мүмкүн экен го деген ишеним сиздерде дагы пайда болуусу мүмкүн. Анткени мына Эльмира айым деле сиздерге окшогон карапайым, жакшынакай Турцияда иштеп аракет кылып жаткан айымдардын бири. Эльмира, отуралыңыз бир мүнөт. Эльмира красавица, кандайсың? Кутман кеч. Кутман кеч, саламатсызбы Жанар айым? Саламатсыздарбы урматтуу түз эфирдин көрүүчүлөрү, кушулап кечиңиздер менен. Сен түз эфирден көрүп жатканыма абдан кубанычтамын. Эльмира, көптөн бери экөөбүз түз эфирден дагы көрүшө элек элек. Мына бүгүн канча убакыттан бери, мына жарым жылдан бери түз эфирге чыгып жатсак керек, жарым жылдан ашык убакыттан бери түз эфирге чыга элек элем. Мына кудай бүгүн буйруп түз эфирге чыгайын деп жатасың. Анан Эльмира, сен менен сабактарыма кайсыл убакыттан бери катышып калдың жана ошондон бери кандай өзгөрүштөр, ошолор боюнча биздин бул жакта отурган окурмандарыбыз менен бөлүшүп кетсең. Эмне дегенде баягы жаңы эле да мен айтып кетпедимби, мисалы сени көрүп, сени укканда чын эле турбайбы бул деген баягы адамдарда дагы ишеним пайда болот да. И мына мен деле ошол эле Эльмира деген айымга окшогон эле айым турбаймынбы, анда деле мага окшогон көйгөйлөр болуптур мисалы деген сыяктуу мындай кабыл алуу башкача болот да. Анан ошон үчүн анда сөз кезегин сага берели. Кандай өзгөрүштөр, мени таң калтырган нерселер да болуп жатат. Сен өткөндө дагы жөнөтүпсүң баягы квартира боюнча да, точно ошондой экен депчи, э вообще мен да шок болдум. Анда эмесе сөздү сизге беребиз. Анан Жанар же, сизден суранып кетем, комментарийлерди өчүрүп коесуз бир аз. Хорошо, аягында комментарийлерди күйгүзөбүз э, эгерде мындай суроо бере тургандар болсо, а то оюңду дагы бөлүшүң мүмкүн э. Хорошо. Мен өзүмдү
таныштыра кетсем, Орозбекова Эльмира Нарын областына караштуу Жумгал районунун Миңгу шарчасынан болом. Учурда Турция мамлекетинде эмгектенип жашап келебиз. Бактылуу эне, сүйүктүү жарымын. Азыркы учурда өзүмдү өнүктүрүү боюнча өзүмдүн үстүмдөн иштеп, билим алып, өнүгүү жолундамын. Жанар айымдын сабактарына катышуу менен, берилген техникаларды колдонуу менен, тапшырмаларды аткаруу менен жакшы ийгиликтерге жетише алдым. Эң эле негизги адамдардын, көп адамдарда болгон негатив, жаман ойлордон арылдым. Убакытты туура пайдаланганды үйрөндүм, акчаны үнөмдөп чогултканды үйрөндүм. Жолдошум менен мамилем супер көз тийесин. Анан өзүмө болгон самооценка, орусча айтканда самооценка, өзүмө болгон баамды жогорулаттым. Өзүмө өзүм мотивация бергенди үйрөндүм. Анан Бишкектен 2 бөлмөлүү квартиралуу болдук. Эң негизги жетишкен ийгиликтерибиздин бири. Анан дагы анан ошол квартиралуу болгонуңуз эмнеден квартиралуу болуп калдыңыз? Ушу өткөндө дагы мен аябай сиздин жөнөткөнүңүздөн таң калдым да. Ушул билбейм мен кайсыл убакта жазып койгонумду, бирок максат кылып жазыптырмын дедиңиз э? Баягы максаттарды жазыңыздар дегенде жазып баштагансызбы? Качанкы убакыттан бери сиз мисалы ошону жаздыңыз эле жана канча убакыттын ичинде аткарылды? Ошону мен сиздин сабактарыңызга жаңы кат карап көрөйүнчү деп карасам жазылып экен. Именно ошол мен Ош базар жактан деп жазыптырмын, а квартирамда ошол жактан алып калдык да. Мындай өзүмө да жаман таң калыштуу болду да бул нерсечи. Анткени ооба, сиз жазыптырсыз да, 14-түндө 14-август 2022 деп жазыпсыз э. Квартиралуу 2 бөлмөлүү 56 квадраттуу 60 квадраттык үй деп жазыпсыз да квартира. Анан сиз мага сүйүнчүлөгөнүңүзгө бир ай болуп калдыбы же 2 жумадан ашып калды э? 2 жумадан ашты же 3 жума болуп калды, бир ай болуп калса керек э, үй алдык деп ушу сүйүнчүлөгөнүңүзгө. Буну кандай деп ойлойсуз эми? Эмне түрткү болду? Бул негизи биз өзүбүз оюбузду чектөө менен мындай бул оюбузду чектеп алат экенбиз да, бул болбойт, бул нерсе болбойт депчи, өзүбүздү эле чектеп алат экенбиз да. А так мындай оюбузду контроль кылганды үйрөнө турган болсок, баардык нерсе болот экен, баардык нерсе мүмкүн экен да. Сиз ушул нерсеге эми ишендиңизби? Мисалы сабактарды окуп, максат жазып, мындай позитивдүү ой жүгүртүү менен жашооңо, өзүңө керектүү нерселерди тартып алса боло тургандыгына. Ар кандай техникаларды колдонуу менен, сабактарды окуу менен баардык нерсе мүмкүн экенин түшүндүм. Анан дагы айта кетчү нерсе, сиздин сабактарыңызга катышуу менен аялдык бакыт эмне экенин түшүндүм да. Азыркы учурда көп аял заты көрүү каттын айынан аялдык бакыт эмне экенин унутуп баратыптырбыз да. Көп нерсени өзүбүздүн мойнубузга жүктөп алуу менен, эркектин жоопкерчилигин дагы өзүбүзгө жүктөп алуу менен, үйдөгү аялдык ордубузду унутуп калуу менен өзүбүзгө болгон самооценкабыз, өзүбүзгө болгон баабыз төмөндөдү экен да. Анан ар бир адамдын, ар бир үй бүлөнүн өзүнүн өзүнө жараша көйгөйү болот экен да. Анан ошол көйгөйлөрдөн арылуу үчүн, ошол көйгөйлөрдөн жеңип чыгуу үчүн аял заты ар дайым билим алуусу керек экен, билимдүү болуусу керек экен. Ошону түшүндүм. Сонун, сиз менин бүт эле сабактарыма катыштыңыз окшойт э. Ийгиликтүү айым, бактылуу айым, ханыш айым,
миллионго кадам деги, кандай гана сабагым болбосун, бардык сабагыма катыштыңыз окшойт, э? Ошонун натыйжасында мына эми биринчи баягы Алла Таалам себепкер болуп жатат. Башында сиз таарына берем, анан жолдошуңуз дагы биз менен баягы связга чыгып сүйлөшүп калганда дагы, Эльмира вообще башкача сонун өзгөрүлдү деген дагы отзывтарды байке берген эле да. Мисалы үй бүлөлүк мамиледе дагы ошол мамилеси такыр башкача болуп башка деңгээлге чыкты деди эле да. Анан ошону дагы сиз кайсыл моменттен баштап мисалы түшүндүңүз? Мен ошол марафондорго катышкандан кийин жатканыңыздычы, мисалы баарыбыз эле ойлойбуз да, мен туура эле кылып жатам, эмне чалбаганда эмне кылмак элем, же болбосо тинтпеде эмне кылмак элем деп өзүбүздү туурабыз деп ойлоп алабыз го. Анан сиз ошол марафондорго катышкандан кийин түшүндүңүзбү, мен туура эмес кылып жатыптырмын, биягымды оңдойюн, тиягымды түздөйүн деп? Негизи сизди тааныгы жакты, мен баардыгын өзүм билем, баардыгын туура кылып жатам деп ойлочумун да. Көрсө бул өнүгүү жолуна келгенде ошол мисалы биз түшүнүп эткенибизди, кандай жашашты, туура эмес кылып жатканыбызды, кандай кылганда туура болот мамилебизди, анан көп эле учурда биз таарына эреткенбизди адамдарчы. Бир нерсени кылып коюп эле анан ошол адамдан кайра күтүп, кудайдан күтпөстөн ошол адамдардан күтүп, мен мындай кылсам мага ответ берген жок, мындай кылсам бул мага мындай жооп берген жок деп эле адамдарга таарына эреткенбизди. Анан таарыныш менен өзүбүздүн жашообузду начарлатып эреткенбиз да, таарына отуруп. Азыр эмне болдуңуз, таарынбай калдыңызбы? Азыр сабактын пайдалары менен таарынбайм, эч кимге таарынбайм, эч качан негатив ойлобойм, өзүмдү контроль кылганды үйрөндүм, өзүмдүн мындай эртең менен сиз үйрөткөн адаттарды калыптандырып атам да, акырындык мененчи сабагыңыз да үйрөткөн. Анан дагы айта кетчү нерсе, эфирден пайдаланып айымдарга кайрылып кетер элем, ар дайым өзүңүздөрдү өнүктүрүңүздөр, өзүңүздөргө болгон ишенимди жогорулатыңыздар. Сабактарга катышуу менен, ар дайым аракет кылуу менен биз жашообузду өзгөртүп, жакшы жака өзгөртүү мүмкүн деп айтсам болот. Анан бул нерсе, анан динде дагы айтылганда, билимдүү айым менен билими жок айым сөзсүз айырмаланат депчи. Ошондуктан азыркы учурда кыргыз айымдарга билим өтө керек деп ойлойм, баардык айымдар билим алуусун каалайм да. Анан дагы айта кетчү нерсе, анткени сиз түшүндүңүз, мен түшүндүм да. Анан дагы бир нерсени түшүндүм: башка адамдардын жашоосун карап туруучусу эмес, өзүңүздөрдүн жашооңуздарды куруучусу болгула деп айтат элем. Бул сөздү сиз ар бир сабагыңызда айтып келесиз го, азыр деле айтасызбы? Азыр дагы айтамын. Ушул сөз мага катуу таасир берип турду. Анан өзүмдүн жашоомду курушум керек деп ошого аракет кылып, ар дайым өзүмдүн үстүмдөн иштөөдөмүн да. Анан учурда пайдаланып сизге дагы ыраазычылык айта кетейин, сизге терең ыраазычылык билдирем. Жаратканым сизди ар дайым жаныңызда болуп, жаныңызда жакшы адамдар колдоп коштоп жүрсүн, ишиңиз ийгиликтүү болуп, жаңы ачылыштарга дем күч болуп, айымдардын жашоосун жакшыртууга себепкер болуп жүрө бериңиз деп айтат элем. Рахмат Эльмира, буюрса мына тренерликти дагы окуп мына аяктап калдың. Мына Эльмира айым дагы бизде ушул өзүңдү өнүктүрүү боюнча, ораторлук чеберчилик боюнча мына тренер болгону жатат. Буюрса аяктап бизден сертификат алып, анан андан кийин өзүнүн ишин дагы акырындап алдыны көздөй алып кетмекчи. Мына Эльмира айым башында баягы биздин сабактарга келгенде, башында эфирлерге чыкканда, былтыр мурдагы жылдары эфирлерге чыгып жүрдү, уялып мисалы өзүнүн оюн толук билдире албай, ушинтип мындай айта албай калдым, көп нерсе айткым келди эле деп ушинтип калчу эле. Мына бүгүнкү эфирде сиздер көрүп жаткандай абдан сонун, өзүнүн сүйлөгөнү дагы, үнү дагы
Bağı struktura leçi dep koyulsa, ошол сүйлөгөн сөздөрүмдө орундуулугу менен дагы бүгүн аябай сонун мени мындай таң калтырып отурат. Анткени мен Эльмира менен жарым жылдан бери мынтип түз эфирге чакырып, түз эфир аркылуу жолугушуп, сүйлөгөнүн түз эфирден уга элек элем. Мына сабактардын таасиринин натыйжасында мына бүгүн сонун кылып мына өзүнүн оюн билдирип, өзүндөгү сезимдерди билдирип отурат. Буюрса Эльмира менен дагы жакында дагы эфирлерге чыгабыз. Ошол өзүнүн тандаган кесибинин мындай кандай деп айтсам, кесиби боюнча сиздерге сабактар боюнча маалыматтарды берип өтөт. Эльмира, сизге дагы рахмат, Эльмира. Буюрса алдыда дагы сонун сорун жетишкендиктерге тилектер деп айтмакчымын. Рахмат. Ийгилик, Эльмира. Аман эсен туруп. Анан азыр болсо биз аябай көптөн бери күткөн айымдарды азыр түз эфир аркылуу ушул мен кайсыл айымдар жеңүүчү аталгандыгын айтып кетмекчимин. Бизде жеңүүчүлөрүбүз дөн азыр аттарын айтып кетейин. Мен көптөрүнүн бул жерге азыр жана инстаграм баракчасы жок экен. Биз инстаграм баракчаларына байланышып, анан эртеңки эфирлерде экен ошол жеңүүчүлөр менен дагы эфирге чыгабыз. Айсун Дүйшөбаева айым, Луна Дүйшөбаева деген инстаграм баракчадан чыгып жүрөт. Миллионго кадам марафонуна жолдомо. Назик сладости деген айым, карта желанияны сиз утуп алдыңыз. Гүлдесте Анарбаева ежедневник, Жуман Бүбү айым китеп, Завархан айым китеп жана Назир айым китеп утуп алды. Анан кийинкиси ханшайымга жолдомогону Назик сладости айым жана Гүлзат айым. Анан үчүнчүсү Бермет Орозбеков айым болду. Баардыгыңыздарды мен жеңишиңиздер менен куттуктаймын. Буюрса сиздер менен биз инстаграм баракча аркылуу сиздердин баракчаларыңарга жазып, анан байланышып, сиздердин белеңиздерди кандай жол менен алып кетериңиздерди түшүндүрүп беребиз. Ал эми кимде ким ханшайым марафонуна жолдомо уткандар болсо жана миллиондук аң сезим марафонуна жолдомо уткандар болсо, сиздер ошол марафон башталганда бизге жазып кое турган болсоңуздар, биз сиздерди эмне марафонго кошуп коебуз. Түшүнүктүү болдубу? Баардыгыңыздар эле уктуңуздар окшойт, э? Айсун Дүйшөбаева миллионго кадамга жолдомо, Назик сладости карта желания, Гүлдесте Анарбаева айым ежедневник, Жума Бүбү айым китеп, Завархан айым китеп, Назир айым китеп, анан ханшайымга жолдомо, Гүлзат айым, Бермет Орозбекова, Назик сладости. Баардыгыңыздарды куттуктайбыз. Буюрса алдыдагы боло турган ханшайым марафонунда жолугушабыз. Анан ханшайым марафонунда дагы өтө көп суроолор болуп, эмне жөнүндө болот, кандай темада болот деп бизге дайрекке жазып жатышат. Ошол бир аз суроолорго дагы жооп бере кетейин. Негизи ханшайым марафонунда бүт эле ушул айымдарга тиешелүү деп айтатын, атайын ханшайым деп атын мындан 2 жыл мурун койгонбуз. 2 жыл мурун бизде ханшайым марафону башталып 1 жыл болду, же да бир 3 жолу болду окшойт. Ошондон кийин каржы сабаттуулугу боюнча сабак өтөбүз деп толук баягы адамдардын баардык көйгөйлөрү ушул акча жаатынан келип чыгат экен деп толук бойдон каржы сабаттуулугуна биз өтүп кеттик эле. Бирок көптөгөн сураныштардын натыйжасында ханшайым марафонун кайрадан баштап жатабыз. Анан буюрса Назира Караева,
Буйырса ошол ханшайым марафонунда мен ойлоймун канча жылдан берки алган билимдерди, канча жылдан берки келе жаткан практикалык иш жүзүндөгү өзүм кылган, өзүм колдонуп келген техникаларды дагы сиздерге бермекчимин. Анан бул жерде дагы менин окурмандарым скидка болобу деп улам улам мага личкама жазып жаткандыктан биз сабакка катышып жаткан баардык менин именно марафондорума катышып курстарыма катышып жаткан айымдардын баардыгына скидка кылдык. Ошондуктан ошол скидка менен сиздер катышууга бир сутка убакыт бар. Мен ал скидка боюнча дагы сториске жүктөп коемун. Сөзсүз түрдө Гүлзат 4108 деген экен. Аны биз личкаларына байланышабыз дагы, анан эртеңдерден буюрса эфирге чакырабыз. Ошол эфирден дагы өзлөрү чыгып, өзлөрүндөгү болгон кандай десем, эмоциялары менен бөлүшөт деген ниеттемин, урматтуу айымдар. Ошон үчүн эртең чакырабыз. Мен баардыгын азыр билбейм. Мага список бериптир. Жума Бүбү, Завархан, Назира Караева деген айымдарды. Анан сиздердин мына китеп белеккен ошолорду биз сиздерге салып жиберебиз. Же болбосо өзүңүздөр келип жолугуп алып кетсеңиздер болот. Анан ханшайым марафонунда негизи эле аялдарга тиешелүү ар мындай таасирин тийгизе турган темалар козголмокчу. Ошол эле өзүңүздөр билгендей азыркы учурларда баягы үй бүлөлүк бири бирин түшүнбөстүк көйгөйлөр аябай көп чыгып жатышат. Көптөгөн ажырашуулар болуп жатат. Өткөндө эле ушул Кыргызстандын кандай десек окумуштуулардын изилдөөсүнүн натыйжасында деп айталы, изилдөөлөрдүн натыйжасында ар бир бешинчи үй бүлө ажырашууга дуушар болот экен. Анан ойлоймун, биз дагы кандайдыр бир деңгээлде өзүбүз эгерде ошол ажырашууларды мындай токтотуп кала турган болсок, же болбосо жардамыбызды тийгизип кала турган болсок дагы бул биздин коомго болгон кандайдыр бир деңгээлдеги салымыбыз болуп эсептелинет. Жана ошол салымды башка адамдардын жашоосун өзгөртүүгө биз аракет кыла турган болсок, мисалы баардыгыбыз деп айталы, ошол эле бир гана мен эмес, мына сиздер ар бириңиздер деп айталы, бул жактагы отурган айымдарбы, мырзаларбы, ошол адамдардын жашоосун өзгөртүүгө, адамдардын үй бүлөлүк мамилесин бекемдөөгө салымыбызды кошо турган болсок, биз эмне бир коомду оңдоп түздөөгө мүмкүнчүлүк ала алабыз. Ошон үчүн баардыгыңыздарга мен айтат элем, эгерде кимде ким каалай турган болсо ханшайым марафонуна сөзсүз түрдө катышып өзүңүздөрдүн жашооңуздарды бир жакшы нукка буруп, же болбосо айлана чөйрөңүздөрдөгү адамдардын жашоосундагы жакшы нукка бурганга жардам бериңиздер деп. Негизи эле көптөгөн ажырашуулар бул эмне, жанагы катуу же болбосо кемситкен мамилелердин натыйжасында чыгып келет. Ажырашуулар эмнеден келип чыгат дегенде, өзүңүздөр билгендей, же болбосо психологиялык, же болбосо эмоционалдык басынтуулардын натыйжасында. Ал эми кээ бир учурларда эмне, жанагы физикалык күч колдонуунун натыйжасында баягы ажырашууларга такыр чыдабай калган учурда деп айталы. Көп учурда айымдар эмне кылышат, эми оңолуп кетет го, жаңы эле үйлөнбөдүкпү, же болбосо настроениясы жок го, же стрессте болуп жатат го деп жолдошторун түшүнгөнгө аракет кылып келишет. Анан такыр болбой калган учурда, же болбосо ошол ситуация чектен чыгып кеткен учурда деп айталы, анан айымдар ажырашууга барганга аракет кылышат да. Анан ал учурда дагы кээ бирөөдө 3 бала, кээ бирөөдө 5 бала болгондуктан, кой эми ал балдарымды кантип мен таштаймын, айла жок чыдап эле жашайт окшоймун деп дагы да өмүрүн баягындай ар түрдүү психологиялык, эмоционалдык жана физикалык кандай деп айтып койсок болот, бир катуу зомбулук мамилелерге чыдоо менен өзүбүздүн эмне самооценкабызды ылдый түшүрүп, жана өзүбүздүн ким экендигибизди унутуп, өзүбүздүн жашообузга өзүбүз эле дагы да болсо зыян алып келип жатабыз деп айтсак болот. Балдардан сураганда дагы мынтип айтышат экен да,
негизи ата-энемдин ажырашпай койгону эле жакшы дейт экен. Ошол ажырашкан үй бүлөлөрдө же болбосо ажырашайын деп жаткан үй бүлөлөрдө да. Бирок мен ажырашпай коюп дагы бири бирин бактысыз кылып, ыйлап, сыктап жан дүйнөлөрү кыйналганы каалабайм дейт экен да. Өткөндө мен бир ушул ата-энеси чогуу бирок деп ажырашайын деп жаткан үй бүлөнүн бир кызын айтканын уктум. Лучше ажырашып кетип эки бөлөк экөөң бактылуу жашаганың бизге керек деп айтып калыптыр да балдар дагычы. Анткени балдар эмне баягы үй бүлөдөгү чыр чатакты көрө албайт экен. Ар бир адамдын өзүнүн эгосу бар. Мисалы айымдын да эгосу күчтүү болушу мүмкүн, эркектин да эгосу күчтүү болушу мүмкүн. Биз ушул эголордун мындай басып кое албагандын натыйжасында же болбосо кандай жол менен мындай бири бирибизди түшүнүүгө келерди билбөөнүн натыйжасында эмне бири бирибизди кыйнап жашап келген учурлар дагы өтө көп эле кездешет. Жанагы эмелеки мен айтып кеткендей же ажырашып кетишпейт, же чогуу нормалдуу жашашпайт да. Анан ушул жаатта дагы буюрса ойлоймун, менин 20 жылдык ушул тажрыйбамдын натыйжасында чогулткан өзүмдүн техникаларым бар атайын. Ошол техникаларды дагы сиздер менен бөлүшүп, сиздердин жашооңуздарда кандайдыр бир түшүнбөстүктөрдүбү же болбосо ажырашууларды же аялдык сапаттыбы калыптандырууга дагы жардам бере аламын деп ойлоймун. Эмне дегенде ар бир биздин сабакка келген айымдар сөзсүз түрдө ал сабактардан натыйжа ала алышат. Анткени бул убакытка чейин дагы канча деген айымдар биздин сабактарга катышуунун натыйжасында өзлөрүнүн жашоосуна сонун натыйжаларды алып жана ажырашып мына ажырашабыз деп турган адамдар ажырашпастан сонун жашоодо жашап жаткандар дагы бар жана түшүнбөстүктөр болуп жатат деген үй бүлөлөр дагы азыркы учурда мына сонун идеалдуу үй бүлөлөргө айлангандарын дагы биз көрө алабыз. Жаңы эки мисалы Элмира айым айткандай аларды дагы бир аз түшүнбөстүктөр болуп келген деп айтты эле. Бирок ошол сабактарга катышуунун натыйжасында Элмира айым өзү өзгөрүлүп жана жолдошуна болгон мамилесин өзгөртүүнүн натыйжасында дагы азыркы учурда мына көз тийбесин сонун бактылуу мамиледе жашап жатабыз деп айтып жатышат. Урматтуу айымдар, биз жеңүүчү, ар бир жеңүүчүгө байланышабыз э. Ошон үчүн эч камсынабаңыздар. Сиздер кимдер гана болбоңуздар, мына Фати айым ар бириңиздерге байланышып эмнени жеңгендигиңиздер боюнча маалымат беришет. Анан бул жерге дагы жана суроо болуп калды. Эмнеге 10 адамды дегенсиздер деп жатышат э. 10 адамды дегенде урматтуу айымдар, биз мындай баардык эле жанагы пост чыгарган, жазган айымдарды деген эмеспиз. Ошонун ичинен өзүбүзгө жакканын тандаймыз деп айткан элек. Ошон үчүн биз ошол ханшайым марафонуна 3 айымды тандап алдык. Ошол 3 айымга жолдомо берилет. Ал эми миллиондук аң сезим марафонунда да биз конкурс уюштурган элек. Ошол конкурста дагы жеңүүчүлөр болгон. Ошол жеңүүчүлөрдүн аттарын дагы бүгүн атап өттүм. Анан азыркы учурдун өтө эле бир чоң көйгөйлөрүнүн бири болуп үй бүлөдөгү келишпестиктердин натыйжасында же болбосо баягы көзгө чөп салуу деген нерсе дагы ажырашууларга алып келип жатат. Ошол жаатында дагы аябай кеңири маалыматтарды беремин буюрса. Эмне дегенде көзгө чөп салса эле ажырашууга баруунун кажети жок да. Биз ойлойбуз, мен эгерде анын мисалы көзүмө чөп салган изменага барганын билсем бүттү, мен ажырашамын. Эч кандай балага да карабастан, эч кандай нерселерге карабастан деген дагы адамдар бар да. Анан мен айтат элем, измена бул ажырашууга мындай чоң себеп болуп эсептелинбейт да. Эмне дегенде ар бир үй бүлөдө деп айтайын, эркек адам сөзсүз түрдө жок дегенде бир жолу изменага барган. Анан эгерде биз бир жолу изменага барган жолдошубуз менен ажыраша бере турган болсок, анда баардык эле мисалы Кыргызстанда болобу, дүйнө жүзүндөгү болобу, баардык адамдардын баардыгы бул убакытка чейин эмне бир канча жолудан ажырашып калмак да. Ошон үчүн биз
ойлойбуз мен ажырашуу менен гана бул көзүмө чөп салууну же болбосо изменаны такыр токтотуп кое алам же болбосо мен ошо менен көйгөйдү чечем деп ойлойт экенбиз. Анан көп көйгөйдүн баардыгы мисалы ажырашуудан кийин дагы башталат да. Ошон үчүн биз ажырашууну эң акыркы орунга коюшубуз керек жана ошол измена болбош үчүн эмне кылышыбыз керек, кандай мамиледе болушубуз керек. Ошол темада дагы буюрса сонун биз сабактарды даярдап жатамын. Анан сиздер эгерде мүмкүнчүлүк болуп сабактарга катыша турган болсоңуздар дагы өзүңдөргө аябай бир пайдалуу маалыматтарды ала аласыздар. Эми ушул ажырашуулардын арасынан деп айталы, мисалы теңсиздиктин натыйжасында дагы ажырашууларга биз дуушар болуп жатабыз. Теңсиздик дегенде бул кандай? Баардык эле учурда баягы үй бүлө турмуш курган учурда мисалы келинчеги деле бир, жолдошу деле бир, кандайдыр бир деңгээлде бир болуусу мүмкүн. Бирок келинчеги баягы бала төрөп декретте болуп калгандын натыйжасында деп айталы, үй турмушунун, үй оокатынын айынан деп айталы өзүн таштап койгон учурлар көп болот да. Ошонун натыйжасында бир канча жыл өткөндөн кийин мисалы жолдоштору өсүп өнүгүп карьерасында көтөрүлүп кетет деп айталы, ошол убакта экөөнүн ой жүгүртүүсү эки башка болуп калат. Мисалга ала турган болсок, келинчегинин ой жүгүртүүсү баягы үйдүн гана деңгээлинде деп айталы, үйдөгү оокатты кылыш керек, мисалы балдарга кийим алып бериш керек, продукт алып келиш керек деп только үйдүн деңгээлинде ойлонуп калат. Ал эми жолдошу эмне, мисалы мамлекеттин деңгээлинде же болбосо ошол иштеген жумушунун деңгээлинде ойлонот деп айталы, ал эми жолдошу үйгө келген учурда келинчек эмне кыла баштайт? Жанагы өтө чоң деле эмес, жолдошу үчүн, мындай эркек адам үчүн өтө чоң эмес бир майда эле көрүнө турган проблемаларды келинчеги эмне чоң бир көйгөй кылып айта баштаганда жолдошунун жини келет. Анан ошол жаатта дагы бири бирин түшүнбөстүктөр башталат да. Анан бул жаатта кээ бир убактарда мисалы айымдар өсүп кеткенде дагы ошондой эле болот. Мисалы айым окуй баштаганда, эркек адам өскүсү келбегенде, өнүккүсү келбегенде деп айталы, бир эле орунда туруп калган учурда баягы айымдар изденип, айымдар сабактарга катышуунун натыйжасында, айымдар окууларды окуунун натыйжасында деп айтайын, деңгээлдери жогорулап кетет экен дагы. Анан эмне, баягы жолдошу менен болгон мындай көз карашы, жашоого болгон же болбосо айлана чөйрөгө болгон көз карашы дагы эки башка болуп калгандын натыйжасында экөөндө түшүнбөстүктөр пайда болот экен. Ошондой нерсе пайда болбоо үчүн, ортодогу теңсиздик пайда болбоо үчүн дагы эмне кылыш керек тууралуу биз буюрса ханшайым марафонунда дагы сүйлөшүп кенен кеңири мен сиздерге айтып беремин. Эмне дегенде, андай нерсе менин дагы өзүмдүн жашоомдо болгон жана мен ар бир сабагымда берген техникалар деп айталы, ар бир сабагымда берген маалыматтардын баардыгы иштей турган гана техникалар, асмандан түшкөн эмес, мен өзүмдүн жашоомдо колдонуп жана ошонун натыйжасында кандайдыр бир жетишкендиктерге жетишкен гана сиздерге сабактарды бермекчимин. Буюрса менин ар бир ушул марафонума, курсума катышкан айымдардын баардыгына сонун скидкалар каралган. Ошол скидкаларды мен сториске жүктөп коемун жана күндүз дагы жүктөдүм окшойт. Эгерде кимде ким ал стористерди көрбөй кала турган болсо, мен дагы жүктөп коемун жана ал биздеги скидка 24 саат бою иштейт. Ошондуктан аракет кылып жазылып үлгүрүңүздөр. Анан мен укпай калгам, көрбөй калгам, ошол скидка менен эле мен катышайынчы деп мисалы кээ бир учурларда скидка бүткөндөн кийин жазып калышат да, мен жетишпей калыптырмын, мен укпай калыптырмын, көрбөй калыптырмын дейсиздер көп учурда. Ошондой болбоо үчүн стористерди карап туруңуздар жана азыр мен мына эфир бүткөндөн кийин дагы сториске чыгарып коемун, сабактардын темаларын жүктөп коемун. Эгерде ушул сабактар сиздерге мисалы керек боло турган болсо, сөзсүз түрдө катышканга аракет кылыңыздар. Анда эмесе баардыгыңыздарга ийгилик, аман эсен туруңуздар. Толук маалымат алуу үчүн 0501 03 35 21 номерге дагы жазсаңыздар болот. Анда эмесе баардыгыңыздарга ийгилик кыздар, аман туруңуздар.
турубуздар.